Мутарриф айтат, атасынан риваят кылат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келсем, ал киши намаз окуп аткан экен дейт. Анын ичинен дейт, казандын кайнаганындай үн чыгып атканын көрдүм дейт. Намаз окуп атканда казан кайнаганын билесиңерби? Булк, булк, булк деп кайнайт. Пайгамбар жанына келсем, пайгамбарыбыз намаз окуп атат, анын ичинен казандын, суусу бар казандын кайнаганындай үн чыгып атканын уктум дейт. Яни ябки, ыйлап аткан экен пайгамбарыбыз дейт. Башка бир риваятта айтат: Пайгамбарыбызды көрдүм намаз окуп атканын, анын көкүрөгүндө ыйлагандан тегирменден чыккан добушту көрдүм дейт. Кол тегирмен, кол тегирмен тарткан жаргылчак билесиңерби? Аны көбүңөр көрбөй калдыңар. Ошондо гышылдап үн чыгат да. Ошол ыйлап атканды элге угузбайын деп жашырып, бирок ошого карабастан ыйлагандан чыккан үндү мен уктум дейт. Пайгамбарыбыздын ошол намаз окуганын көргөн биздин адамдарыбыздын бири.